Ош шаарына караштуу №37 Кооператив атындагы орто мектебинин 7-Б классынын окуучусу Касымова Назик, Шайлообек Дүйшеев, «Эне тилин унуткандар». Чырмалышкан иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы, батышы бар. Чытырмандын кудайы пил эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы башталган башааты бар, саапкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага, кыйшактап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага, кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийген, кадыр бардын кадырын унуткандар. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил, уулуң да, кызың да жоголот, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың, колу бутсуз мунжуга тоголок бир. Калдайгандын баары эле Канат эмес, кабыландын баары эле Манас эмес. Калкы чаңган элимдин тили чаңган, кан болсо да кыргыздын баласы эмес.